Урматтуу окутуучулар, профессорлор, декандар, аспирант, магистранттар жана студенттер! Сиздерди Ош мамлекеттик университетинин 80 жылдык мааракеси менен кызуу куттуктаймын. Сиздерге чын дилимден өнүгүүнү, аруу тилектердин жана ак үмүттөрдүн ишке ашуусун, зор күч менен шыктанууну, эргүү менен максатка умтулууну, өз ишин мыкты билген адистерди жана профессионалдарды даярдоодо зор ийгиликтерди каалап кетемин. Университетте окутуучуларда ар дайым өз потенциалын жигердүү эмгек аркылуу көрсөтө алууга, ал эми студенттерге талыкпас изденүүгө, татыктуу билим алууга, ошондой эле келечекте пайдасы тие турган алдыңкы мыкты тажрыйбаны топтоого мүмкүнчүлүктөрдүн өсүшүнө тилектешмин. Университеттин педагогикалык коллективине түйшүктүү жана жоопкерчиликтүү, ошону менен эле бирге ары асыл, ары маанилүү болгон жаркын келечектин куруучуларын таптоо жоопкерчилигинде эң жогорку даражадагы жетишкендиктерди каалап кетемин.